Пайгамбарыбыз алейхисалам: «Көздүн дагы акысы бар», – дейт. Пайгамбар алейхисалам: «Кулактын дагы акысы бар», – дейт. Пайгамбар алейхисалам: «Ден соолуктун дагы акысы бар», – деп айтат. Абу Аюб ал Ансари, Салман Фариси экөө дос болду. Ансари Мадинада, Салман Фариси Маккадан келди. Кийин эки үй бүлөнү дос кылды. Анан Салман Фариси күндөрдүн бир күнүндө Абу Айб ал Ансардын үйүнө келсе, аялы жүдөгөн абалда чыкты. Жоолугу кыйшайган, чачтары чыккан, жүдөгөн, уйпаланган абалда чыкты. Аял качан жүдөп калат, билесиңерби? Аялга эркек маани бербей калса, эркек төшөктө аялдын акысын бербей калса, алтыным, күнүм деп айтпай калса, аялга көңүл бурулбай калганда аял жүдөп калат. Аял иш кылгандан жүдөбөйт, аял ачка калгандан жүдөбөйт, аял кийими жоктон жүдөбөйт. Аял эркектин көңүл бөлбөй калганынан гана жүдөйт. Эстен чыгарбаш керек, аял эркек көңүл бөлүнбөй калгандан гана ооруйт. Урматтуу бир туугандарым, Абу Аюб Ансаридин аялы жүдөп чыкты дейт. Аяшын көрүп, Салман Фариси айтты: «А, эмне болду сага?» – дейт. Айтты дейт: «А, күйөөбүз кыйын диндар болуп кетти. Керээлден кечке орозо, түнү менен тахаджуд, керээлден кечке орозо, түнү менен тахаджуд», – деди дейт. «Жашоо мындай болбойт», – деди. Бул кандай? Бул бүтүндөй ааламдарга ырахмат болуп келген пайгамбар келсе, ошол пайгамбардын жолун жолдогон бир сахаба сүннөт карманып аткан болсо, анан ошонун аялына бул рахмат жетпей калыптыр го. Рахмат жеткен, ырайым жеткен, мээрим жеткен аял мындай болбош керек эле, эмнеге мындай деп. Анан Салман Фарис жерде калды. «Мен түнөйм», – деди деп. Салман Фарисиге Ансаридин аялы оокат кылып берди. Салман, Абу Айып дагы келип калды. Эт коюлду, камыр коюлду, хинкали коюлду, беш бармак коюлду. «Кана, бисмилла», – десе, «Мен орозомун», – деди. «Эмне орозо, казаң бар?» «Жок, астагфирулла, каза жок, бизде напил орозо», – деди. «Э, – деди, – сен напил орозо кармасаң, сен жемейинче мен жебейм», – деди. Атай алыстан келген тууганы болсо, кандай кылам деп, бисмиллахи рахмани рахим деп, истигфар 12ни айтып, анан орозосун бузуп жеди напил орозону. Курсак тойгузушту. «А, жакшы экен», – да, ошентип а болду, бу болду, куптан болду. Андан кийин төшөк салып берди Салман Фарисиге. Эми жатса, жай намазын салып, такыба киши тахажудун баштап калды куптандан кийин эле дейт. Салман Фариси төшөккө жатпай отуруп алды кокоюп. «Эй, жат», – деди. «Жата албайм», – деди. «Укта». «Уктай албайм», – деди. «Эмнеге?» – деди. «Сен жатмайынча мен дагы жата албайм», – деди. «Я Алла», – деп, анан Абу Аюб жатты төшөккө дейт. Түндүн үчтөн бири өттү дейт. Күбүрөнүп туруп калды эле, тиги дагы туруп алып, «Жата бер», – десе, «Жок, жата албайм, жатмайынча». Кайра жатты дейт. Түндүн акыркы үчтөн бири болгондо, Абу Аюб турганда, мына эми тура турган убакыт болду, мен дагы турам деп, таарат алып, экөө тең тахажуд окушту дейт. Эртең менен туруп, Салман Фариси айтыптыр: «Тууганым, – деди, – сенин көзүңдүн акысы бар сенде, көз убагында укташ керек. Кулагыңдын акысы бар, өз убагында эс алыш керек. Ден соолугунун акысы бар, өз убагында эс алыш керек. Аялыңдын дагы акысы бар, өз убагында берип туруш керек. Сенин мындай кылганың болбойт», – деди. «Э, – деди, – мен күнөө иш кылбасам, чачым өстүрүп аяк бияка барбасам, мен адаптуу иш болсом, кечке орозо, кечке тахажуд болсо ушинтет», – деп, анан арызданып пайгамбарыбызга барды. Пайгамбарыбыз ким? Бүтүндөй ааламдарга ырайым, мээрим, рахмат болуп келген зат. Айтты: «Салман туура айтты, – деди. – Салман туура айтты, аялыңдын акысы бар», – деди. Аялдын акысын кантип бериш керек десе, аалымдар көп ызы чуу болушту. Бирөөлөр айтты: «4 айда бир жолу», – деди. Бирөөлөр айтты: «Бир айда бир жолу», – деди. Бирок имам Малик азамат айтты: «Кааласаң, күнүгө бер акысын», – деди. Бирок болбо дегенде, «4 күндө бирден», – деди. Эмне үчүн 4 күндө бир жолу десе, анткени сенин төрт аял алыш укугуң бар шарият боюнча, мыйзам боюнча эмес, шарият боюнча төрт аял уруксатың бар деди. Эгер төртөө болгон болсо, 4 күндө бир келет элең. Ошон үчүн 4 күндө бирден барып жана жатышың керек болот. Ушундай илимге берилип, мамлекетти карап, жүгүн жүктөп, ушундай бир падыша болуп кетсең дагы, 4 күндө бир барып жытыңды жыттатып келиш сага милдет болот деп, ошентип айтты, урматтуу бир тууганым. Мына ошондой рахмат, мээрим болгон пайгамбардын үммөтүндө бактысыз адам калбаш керек, бактысыз аял калбаш керек. Кээде карап отурсак, биякта арыз жазгандар да бар: «Балам мындай болуп кетти, мен мындай болуп атам». Атасы баласынын диндар болгонунан бактысыз болуп аткан аталар бар биякта. Демек, баласынын кармап аткан дини ырайым, мээрим болуп келген жок. Атасынын карманган мусулманчылыгынан баласы. Зыян тартып аткандар бар ушул жерде. Демек, атасыны кармап аткан дини ырайым мээрим болуп келген жок. Кээде сен намаз окуй мусулмансың, сенин кошунаң сени жаман көрүп, сенден ыза тартып атат. Демек, сен ошол кошунаң капырга, теңирчи, акмак бирөөгө сен ырайым мээрим болуп келген жоксуң.